Ассалому алейкум, арба журтум, арбаң амандык тилейм баарыңа. Мен алыстан келдим той сагына, кытайлык кыргыздардын атынан салтанаттуу сахнадан салам айтам баарыңа. Ырыстуу элгең ырдаган ыраазымын багыма, жайнаган кыргыз жеринде жакшылык болсун дайыма. Бабалардан из калганда байлыгы бар жерденбиз. Биз Кытайда жашап жүрсөк да, Нуркандай Залкар атанын ырларын угуп чоңоюп, өсүп тоөнгөнбүз. Ошол салтынан жазбас элденбиз. Көрсө биз бирок бир эле жагындай көрүппүз. Көрсө кыргыздын экен акыны, төгөрөгү төп келген кыргыздын экен асылы. Мынан 300дөн ашып тоёбону элдин алкышына татыды. Бир гана обончуң эле дейсиңби? 200дөн ашырып эл жерин сүйүп ыр жазган кыргыздын мыктың акыны. Композитордон обончо, музыкант, киноң актер, мына таланты көлкүптой ташыды. Залкардын экен бирөөбү кыргыз деп соккон жүрөгү, күнү түнү талыбай күч кайратындай үрөөдү. Эмиң атабыз аман болсун деп дайым ак тилек айтып жүрөлү. Мынан айтылуу жумгал башынан таланттуулардын мекени, көп чыккан ырчы чечени. Мына Нуркан ата менен бир тууган таттуу бүбүң апам бар, ал кылымга болгон таанымал, билишет элдин нечени. Ошондой өсүшүнө таланттын үлгү болуп той ата эне болот экен жетеге. Ал эми уядан беш балапан, бешөө тең Залкар карасаң. Эми мына концертине той келгендер ардактың улуу атанын көңүл ачып той кеткиле. Эмиң ата, сак болсун алтын башыңыз, жер таянбай жүгүрүп дагы 70 жылды басыңыз. Саламат болуп эл менен ата, сак болсун алтын башыңыз, эй. Мына 1000 кишиге суу берет да бир киши казган арыгы. Улуттук маданияттан атамдын орошон кошкондой салыма. Мына биздей жаштарга тийди таалыма. Алтынчы күнү кечиндең айбаратат сыяктуу ырларын кыргыз тааныды. Тек гана казак кыргыз той эле эмес, өзгүлүттар да тааныды. Мына комуздай улуу аспаптын кылында калды тарыгы. Мынан өчпөс эмгек той калтырды, күн болуп тийип той жарыгы. Эми мына 60 жылдан бери карай күнү түнү тердептир, кылымдын жүгүн аркалап ай күнгө канат сермептир. Бирок ушундай залкар инсанга карачың эмгичең эл артистин бербептир. Бирок сыйлык ала албай калдым деп атамдын мокогон жок такасы, кадырын баркын эл билет, кирдеген жок той жакасы. Жалпы журтундай кубантып биздей жаштардын болдуң атасы. Кылымдар ой бою жашатат ушул кыргыздын берген батасы. Рахмат, рахмат. Болду, болду. Эми жакшы аял үйдүн чырагы, берекенин да булагы. Мына ушундай иш чараны белгилеп, ушундай иш чараны өткөргөн атамдын түбөлүктүү жубайы Жыпара деген апам бар. Жакшыларга ушундай туугандар алакан чаап, жакшылап кубаттап, коштоп туралы. Эми Нурканбек биздин атабыз, той берип бүгүн жатабыз. 100 жылдыгы да келгенде ушул калың эл менен кошулуп кубанычка той батабыз. Эл журттун о тийип батасы, атаң 2000 кылым жашаңыз, эй.